Биздин мечитте имам жок кезде сүннөт сакалчан бир таксыр имам болуп калат. Ага жамааттын жарымы нааразы. Себеби намаз окуганда рүкүдө, кыямда, сажда, каадада көпкө турган үчүн эл тажап кетет. Айтылуучу таспихтерди, мисалы, субхана роббиял а'ла, 12, 15 айтканга чейин турат. Калган рүкүндөрдө да ошентет. Пайгамбарыбыздын хадиси жамаатка имам болгондо жеңил окугула деген. Ал имамдарды эскерткиле, туура эмес дейт. Жообун жазып, далил менен айтсаңыз, эскертип коелу, фитна болбосун деймин. Сиздердики туура. Кайсы коомго, кайсы имамга коом нааразы болсо, ошол имамдын намазы макруh өзү. Анан пайгамбарыбыз катуу эскерткен: «Эй, сен эмне, фитнага салуучусуңбу? Имам болдуңбу, сен кыскараак окугун». Кыска деген эптеп септеп эмес, шашылбай, мындай шашылбай эле окуйт, бирок кыскараак окугун. Эмне үчүн? Артыңда алсыздар бар, карыялар бар, муктаждар бар, мусапырлар бар деп айткан. Алсыздар көпкө чейин тура албайт, дааратын көпкө чейин кармай албагандар бар. Ар кандай да, бирөө шашып аткандар бар, самолетко кетиш керек. Сен ошон үчүн фарызды мындай, ошон үчүн субхана роббиял а'ла үч жолу болду. Субхана андай деп айтпаңыз. Субхана роббиял а'ла 9, 13, 15 жолу айтпаңыз, үч жолу болду. Абу Дауд шарифте келет, үч жолу айткан төмөнкү сүннөт бул дагы. Өзүңүз жалгыз окуй бергенде 5, 7, 99 кылып окубайсызбы? Совсем бир рүкү кылып, ошол, машалла, саждада таң аттыра бериңиз, кыйын экенсиз ошол жерден. Элди кыйнабаң да, андай болбойт, андай бул совсем болбойт бул. Бул кичине эми илимсиздиктен кылып койгон окшойт да, эми түшүнбөстүктөн. Эми ушунусун биринчи акыркысы болсун, токтотуш керек мындай болбойт. Андай да эмес, анын ордуна башкаларды чыгарыңыздар намазга. Эгерде билбесе, түшүнбөсө.